Алма, Таш Көмүргө, биягы Ала биягы Чаткалга кеткен. Именно могу жерден авариянын баары ушул жерден болот. Именно ушул жерденчи авария ушул жерден, өлгөндүн дагы баары, өлүм көп, бүт баары ушул жерден болот. Жок деди. Биякты карасаң, тет жактан болот, бүт сплошной полоса да, бияк сплошной полоса. Көрдүңбү, караңгыда келип туруп жолду таппай калат. Тиги встречный келип туруп, встречный бияка салат, а бул келип туруп сүзүп салып атат. Тем более чоң машина, мына спуска катуу келип токтоно албайт, көрдүңбү, поворот. Ошого могул жерге знак койдуртуш керек. Бияктычы, могул жактан бирөө шаарга кеткен, райондор бириктирген, биягы республикага кеткен, эмеликичи, Бишкекке кеткен, станицага кеткен, анан могул жак область. Бир дагы эме жок. Азыр могул жерде адамдар адашат. Кыш кызы мына тайып келип туруп, мына жерде сүзөт. Мынаны кара, көрүп аткан, көрдүңбү, бурулганда жол, повороттун, көрдүңбү, бүт ушундай. Ушул жерге знак да койдуруш керек и плюс прожекторлор да койдуруш керек да, иштеш керек бул жергечи. Мынакей, түнкү чырактарды көрүп турасыздар. Бул ушу Кызыл Алманын жаштары менен, тургундары менен чогуу биргеликте түнкү чырактарды орноттурдук. Мунун узундугу 2 километр. Бул жер трасса болгондуктан, машиналар аябай чоң ылдамдыктарда өтөт. Анан бул жерде мал багат, ар кандай элдер өтөт. Ушу жарык болуп, айдоочуларга ыңгайлуу болуш үчүн ушундай жарыктар койдук. Эми мурункуга караганда азыр авариянын саны азайып калды. Буюрса, эми келечекте шаардын бүт аймактарына ушундай коелу деген үмүттөрүбүз бар, максаттарыбыз бар. Мындан тышкары, ушул трассаны бойлоп ушундай кооптуу болуп жайгашкан айылдар бар: Чүйт Сай, Кудук Сай, Теңдик, Шамал Сай. Ушу толугу менен уже коюлуп калды, буюрса.